болжол менен саат он элүү чамасында баткен облусунун баткен районунун теске жерлигиндеги чек аранын аймағында аймагында тажикстандын чек ара кызмети келген жүрүү багытын өзгөртүп чек араны кайтаруунун жаңы чегине чыгышып кыргыз республикасынын укмканын чек ара кызматынын чек ара аймақтан аталган аймактан кетип калуусун талап кылышкан жерине тажик чек арачыларына кошумча күчтөрү келип сандык пайдаланып жаңы чекке кирүүгө аракет кылышкан ошол эле учурда кыргыз чек арачылары тажик аскер кызматкерлеринин ниетин ишке ашырууга жол беришкен эмес натыйжасында ок атышуу орун алып ал минут аға созылған. ок атышуунун жиынтығында Қырғыз тараптан жаралар жана жарақат алғандар болгон жоқ. Қырғыз республикасының укмкнын ның ара кызматы теске жерлігі мамлекеттик чек аранын аймағына аймагына жана жарандары пайдыланып жатқандығын белгілейді. баткен облусундагы чек қайтару тарамдары тартипте